Бул сөздү айтууга менин дайыма эрким жете бербейт, бирок, апа, мен сизди аябай жакшы көрөм. Себеби сиз мени өзүмдөн дагы 9 айга көп билген адамымсыз. Ооба, китептерден көп нерселерди үйрөнө алдым, бирок эң чоң билимди мага жалгыз гана апам бере алды. Эне. Автор Турусбекова Айжамал. Эне деген бул бейиштин ачкычы, эне деген бул мээримдин ачкычы. Энем үчүн бир өмүрдү бере алсам, энем үчүн ойлонбостон берер элем өмүрдү. Эне деген үч тамгадан куралып, эне деген сөзгө көңүл буралык. Байкасак да, байкамаксан болобуз, эч бир сүйүү тете эмес энеге. Эне үчүн кылгын мээнет, аракет, эне үчүн бул дүйнөнү тоңкоргун. Тирүүсүндө барктап, баалап алалы, өткөндөн соң өкүнгөнгө айла.